2001-жылы Бразилияда «Клон» деген сериал тартылган да, баарыңыздар көргөн болушуңуздар керек. Жади, Лукас, Латифа, баягы дядя Али деп. Мен дагы ошол сериалды көрчүмүн. Ошол кезде эстесеңер, 24 жыл мурун бир кылымдын төрттөн бир бөлүгү өтө элек да ошол сериал чыкканыначы. И ошол сериалда бир мындайча айтканда каарманы айтат эле да, эгерде ошол кезде Сименс телефондор жана Нокиялар чыккан эле, жаңы чыккан кез эле да, эгерде кимдир бирөө телефондон видеосу менен сүйлөшө алганын чыгарса, мен дароо сатып алып туруп, күйөөм каякта, ким менен жүргөнүн только видеодон чыгып карап, текшерип турат элем деген эле да. Элестеттиңиз да, 24 жыл мурун биз азыр сиз видеодон көрүп аткан ушул телефонду видеого чыгып сүйлөшүп болот экен, Скайп болот экенин, ушинтип Ютуб болот экенин элестете алчу эмеспиз да. Болуп көрүп, азыр ушул жерге комментарийге «болбойт» деп жазып атасыз да. Ошол себептен болот, болбойт дегенден мурда эмне себептен болбойт деп туруп, Гуглга кирип туруп өзүңүз изилдешиңиз керек да. Мисалы, могу СИП панелди болбойт, болбойт, болбойт деп жазышат да. Бирок ошо болбойт, болбойт деп жазган учурда сиз телефон 24 жыл мурун болбойт деп элестеткенсиз да, болуп эле жатпайбы. Ошон үчүн дагы бир жолу кайталайм: бул технология 20-кылымдын башында, могул сиз көрүп аткан телефон чыга электе пайда болгон технология да. Америкада сонун эле болуп атат, Канадада сонун эле болуп атат, Японияда, Европада сонун болуп атат жана ошондой эле Кыргызстанда мына соп сонун болуп жатат. Так что болот.